Çoğun selor menden oynadık. Alacaktan biz ayvay sürdüdük ki olsa. Bizge neyse kıyneli buldu atkırgan. Birok biz al situasyadan çıkuğa çoğun hareket kıldık. Zal tol kişi buldu. Bardık mesalar tol geyirleri batpay kalıştı. Ayvay biz ayvay süyündük. Jana tolkundanıp turduk. Жерде сүйүү трагедия жашоо образдарын чагылдырылган абдан сонун спектакльдерди коюп беришти. Зал толуп келип, ушунча бир кубануу, ушунча бир эргүү менен жакшы көрүштү. Бүгүнкү спектакль окуучуларга да абдан чоң таасирин тийгизди жана жан дүйнөсүн толуктап кетти деп ойлойм.